Канатбек Исаев жогорку кеңештин төрагалык кызматын расмий өткөрүп берди. Ал президенттик шайлоодо атсалышат. Спикерлиге Республика Ата Журт фракциясынын депутаты Талант Мамытовтун талапкерлиги сунушталып, колдоо тапты. Теманы кабарчыбыз Бактыгүл Султанбек кызы улантат. Жогорку кеңештин кезексиз жыйынынын күн тартибине бир нече маселе коюлган, бирок парламенттин төрагалык кызматын аркалаган Канатбек Исаев жыйын башында өз ыйгарым укуктарын тапшырып берерин билдирди. Ал мындай чечимди алдыда өтө турган президенттик шайлоодо ат салыша тургандыгы менен байланыштырды. Биздин партиялаштар менин талапкерлигимди көрсөтүштү. Келе жаткан президенттик шайлоого катышууга биз аны колдодук, биз дагы макулдукту бердик. Demek prezidentin milletin atkırağanğa mümkünçülük yok. Анткени Садыр Жапаровтагы шайлоого катышам dedi. Ал да prezident milletin atkırağanğa milletin ötkörüp beriş kerek. Demek ушундай bir саясий туңгуюкка кептелип калдык. Ошол себептен жогорку кеңештин төрагалык кызматын өткөрүп берүүгө туура келди. Канатбек Исаевдин кызматын тапшыргандыгына байланыштуу парламентарийлер төрагалыкка жаңы талапкерди кароо сунушталып, маселе күн тартибине киргизилди. Регламентке ылайык спикерликке ар бир фракция өз талапкерин көрсөтө алат. Чечим чыгаруу үчүн 15 мүнөттүк тыныгуу жарыяланды. Аз күн тартибин бекитпедик, биз сунуш келди биринчи микрофондон. Күн тартибин бекиттик. Эми талапкерлер боюнча сунуштар болсо берсеңиздер. Тыныгуудан соң жогорку кеңештин төрагалыгына бир гана фракция Республика Ата Журт өз талапкерин көрсөттү. Биз фракциянын чечими менен коллегабызды Талант Турдумаматовичти сунуштаганбыз. Төрагалык кызматка Талант Мамытовдун талапкерлигин жогорку кеңештин тиешелүү комитети колдоп токтом кабыл алды. Талант Мамытов учурда өлкө оңой эмес мезгилди башынан өткөрүп жатканын белгилеп, тарых алдында аны чоң жоопкерчилик күтүп тургандыгын белгиледи. Муну менен катар парламенттин ушул чакырылышына карата сын пикирлер да көп экенине токтолуп, бирок айрым саясий чечимдерди кабыл алууда ушул чакырылыштын мааниси чоң болгондугун эске салды. Бир киши креслону жана мансапты ойлосок, бир киши үчүн албетте чоң жоопкерчилик. Мен бүгүн сиздердин астыңыздарда, парламенттин астында, ошондой эле коомчулуктун астында жеке жоопкерчилигимди сезип атам. Аталган жагдайларды эске алганда, бүгүнкү күнү парламент бирдиктүү иштеп, аталган маселелерди чечүүгө бардык иш-аракеттерди жасашыбыз керек. Төрага эң алгач калыс жана адилеттүү иштеп бериши керек. Парламент легитимдүү орган. Мындан улам азыркыдай оңой эмес учурда эл аралык милдеттенмелерди дагы өз мойнуна алуусу зарыл. Депутаттар учурдагы коронавирус пандемиясы кооптуу экендигин белгилеп, кесепети өкүнүчтүү болуп калбаш үчүн алдын алуу, коргонуу чараларын күчөтүү керек экендигин билдиришти. Коронавирус менен ооруган адамдарды больницадан түз эле мүрзөгө алып барып көмүшкөн. А бүгүнкү күнү андай кылбастан ал адамдарды үйүнө алып барып, ал жердеги канча башка адамдар дагы коркунучка салып, ушуну башкарган эч ким бир мындай адам болбойт атта. Ушуга сөзсүз түрдө көңүлдү бурас деген чоң үмүттөмүн. Регламентке ылайык жогорку кеңештин төрагасы жашыруун добуш берүү аркылуу шайланат. 12 депутаттан турган эсептөө комиссиясы түзүлүп, спикер тандалды. Жыйынтыгында Талант Мамытов 150 өкүлүнүн колдоосун таап, жогорку кеңештин төрагасы болуп шайланды. Бирөө гана каршы добуш берген. Жашыруун добуш берүү жыйынтыгы боюнча Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин төрагалыгына депутат Мамытов шайланды. Азыр кырдаал жагдай жөнөкөй эмес, ошол жалпы коомдук социалдык абал, эпидемиологиялык абал, жалпы экономикалык абал. Менимче бүгүнкү күн ошол парламенттин бирдиктүү ошол кыйынчылыктарга жооп бере ала турган бир иш аракеттерге барышыбыз керек деп ойлойм. Жанакы 6 фракция бар. Фракциянын ичинде жана иштер тыгыз алып барылып, жагдайга жараша тиешелүү чечимдер кабыл алыш керек.
Жаңы шайланган төрага Талант Мамытов парламент депутаттары менен биргеликте мамлекет алдындагы чоң милдеттерди так жана жоопкерчилик менен аткарууга үмүт артты. Президенттик шайлоо андан соң референдум өткөнү турат. Жогорку кеңеш мыйзамдуулукту камсыздоодо толук шарт түзүп бериши керек. Кечиктирилбестен Ак үйдү оңдоо муктаждыгы дагы бар. Парламенттин толук кандуу иш алып барышы үчүн стенограмма жана башка техникалар ордуна келтирилиши керек. Талант Мамытов жакын арада Ак үйдүн тосмолору толук алынып, эл менен бийликтин açık taza iştöğüsünü şart tüzülörün belgledi. Төрөганы шайлоо өнүктүгү аяктаган соң спикер Талант Мамытов ишеним көрсөткөндүгү үчүн кесиптештерине ыраазычылык билдирип, элдин үмүтүн актай тургандай иштеп берүүнү убадалады. Мындан тышкары Канат Исаев менен Мыктыбек Абдылдаевке өлкөнүн башына түшкөн кыйын кырдаалда жоопкерчиликти мойнуна алгандары үчүн Дастан Жумабековдун татыктуу иш аракеттерин жогору баалап, салтты улай мурдагы 3 төрөгага калпак кийгизип чепкен жапты. Бактыгүл Султанбек кызы Бекзат Машрапов, Элтер, Бишкек.